Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор! Өзгөндө жүрөбүз, Өзгөндүн Мырзакеде, туугандар. Бакыттын аттары эфирге чыгат. Бакыттын ушундай эки атын тартып көрсөтөбүз. Биринчиси ушундай жоон жолпу келген сары кашка, өтө мындай моюндуу ат экен. Алды арты, туугандар, баардыгын көрсөтөлү. Аттын кандай экенин азыр алдыда айтабыз, туугандар. Улакка чабылганбы, жашы канча, денинин сактыгы, туягынын тазалыгы, баардык тарабын силерге көрсөтөлү. Колдон келсе, чаап дагы беребиз азыр. Андыктан биз менен чогуу туруңуздар, атты көрөлү. Камчы түшүп калды, а камчы алып берип коеюн. Туугандар, биз баштадык. Бакыт, ассаламу алейкум! Кел, учурашалы. Кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы, Бакыт? Эки ат чыгарат экенсиң, э? Эки ат чыгарабыз. Мына биринчиден баштайлы, жоон аттан, сары кашка. Кандай ат бул, Бакыт? Ат жакшы ат. Өзү негизи түгү Россиядан келген. А, түгү Россиядан. Анан ошондон бери биякта. Кулунда келген. Кулунунда келген. Азыр канча жаш аттын жашы? 3 асы. 3 асы, 6 жаш. Ушу 4-5 жылдан бери Кыргызстанда экен да? 4-5 жыл болуп калат. Бул аттын кандай, мындай өнөрлөрү кандай экен, бир өнөрлөрүн айтчы. Эгасы бир аксакалдан алдым мен. Аксакалдан келди. Бияка чыгарын, бияка. Өтө эле мактап берди. Жакшы ат деди. Жакшы ат деди. 3 жылдан бери үйүргө коет экен. Үйүрдө 3 жылдан бери жүрөт. Үйүрдө 3 жылдан бери коет экен. Быйыл да үйүрдөн келип, кичине токтотуптур. Анан улака менен така улака десем, торпокко алып барып, любой жерге сал деди. Топуракка сал деди. Торпок улакка алып барып сал деди. Кириш чыгышы жакшы деп айтып турду ээси, а? Кирип чыгышы өтө жакшы деди. Кирбесе, балам, алып келип бере бер, акчаңды берем деп. Өзү негизи эми атты сен көрдүң да, мындай зардалары кандай экен? Мен кече алып келдим. Кечетен бери сынап. Сындан өттүбү? Сындан өттү. Кудай кааласа, ат уят кылбайт бирок. Уят кылбайт, а? Мындай көрүнгөнү өтө куш, өтө жеңил. Бирок жоон ат экен, а? Өтө жоон. Мына, достор. Россиялар кичине оорураак болот эле, бул андай эмес да. Ушу кыргыздын жылкысындай жеңил. Жеңил. Баскан тургандары. Туяктары таза, а? Туяктары ham таптаза. Бою канча чыгат экен орто эсепте? Бою 1,62ге өлчөп алып кете берет. 1,62 сантиметр, а? 1,60ка деле өлчөп алып кете берет. Дайын да. Дайын. Гарантиясы менен. Мына, достор, көкүрөк тарабы. Дени таза экен, туяктары, сактыгы. Таптаза. Таптаза. Тартып койгун, көрсүн. Мына, достор, төрт туягын силерге көрсөтөйүн. Эч кандай айыбы жок, а? Айып сайыбы жок. Шишик туягында, аягында. Жооштуктары кандай болду? Жооштугу да өтө жоош экен. Жегендеричи? Жеген ичкенин буларды. Ылгабайт, а? Ылгабайт го. Урат. Бир зардасын неме кылчы? Оңго, солго. Азыр Булары өтө жакшы тарбияланыптыр. Сатпайт экен эле, кичине акча керек болуп калып, кымбат айтып атып, анан акыры кичине коюп берди. Берди. Нары, нары бассыңар асфальт жака. Мына, достор, аттын турушу. Сары кашка. Баскан басыктарын көрүңүздөр. Улагына таамай деп ээсинин айтканын. Мына, достор. Албайт экен анан. Я, Камчы көтөрө албайт экен. Камчы сүйбөйт окшойт, а? Канча сүйөгү экен. Мына немеге алып чыгып бир чуркатсак, кандай болот, Бакыт? Болот, кичине аз маз. Болот, а? Ооба. Кана, басып түзгө алып чыкчы. Түздөн тарталы, чуркатып дагы көрөлү. Биринчи буроолорун көрөбүз. Буроолор да өтө жакшы. Ана оңго, солго бурчу. Жеңил да. Бияка. Тарбияны жакшы алыптыр. Аттын жеңилдигин сынаңыздар, достор. Дыхание жакшы, а? Дем алуу органдары. Дагы баягы кичине минип койсо, токтоп турган. Мына, достор. Зарда жакшы экен. Баскандары түзүк. Баасына өтө жакшы коет экен, туугандар. Азыр баасын айтабыз. Жакшы баада алам дегендер, жеңил пулга алам дегендер Бакытка чалсаңыздар болот. Баасы кандай болот? Баасына Жакын кылып айтып койчу. Жакын 220. 2,5 миң доллар экен, а? Ошончо болуп калат экен. Мына, достор, көкүрөгү кең, сору кең, омуроо аттын биринчи номердегисин көрдүңүздөр. Дагы бир бурап койчу. Ат батка барыштары, жылоолору хам өтө жакшы. Жылоолору жакшы экен, а? Коркпой барат. Жок, андай коркуп туруп калмай жок экен да. Жаныбар жоондугуна сөз жок экен бирок. Ооба, өтө жоон. Баасында дагы жакшы болду, Бакыт. Баасын деле өтө жөндүү койдум окшойт. Жөндүү койдуң. Элдер дагы, туугандар, силер дагы бир сындан өткөрүңүздөр. Аттын кандай экендиги. Бул биринчи номердеги атты, туугандар, тартып койдук. Жакшы, жакшы, Бакыт. Коёр койчу бияка дагы бир. Болду. Кийинки атка өтөбүз. Мына, туугандар, биз экинчи атка келдик. Экинчи атты көрсөтөлү. Тору кашка. Кана? Минчи, Бакыт. Мине бер. Аттын маалыматын кенен кылып алып берейин сиздерге. Бул сол далысында ушундай 5 жылдыздын немеси бар экен. Бул ат боюнча маалымат бербейсиң, Бакыт. Кырын ат боюнча айта бер. Ушул жердики эле жаңы. Мырзакенин эле аты. Мырзакенин эле аты. Мында жашы 3 асы. 3 асы. Ошондо улагы кандай аттын? Улагы, кудай кааласа, өтө жакшы. Өтө жакшы. Ой. Кааласа, аламанга чаап көрүп алсын, кааласа, 5-5ке чаап. 5-5ке чабылганбы бул? 5-5ке да чабылган. Кайсы команда ойноду? Жок, баягы неме болуп ойной элек, баягы команда жакачы. Айыл ичи. Эми айыл ичиндеги. Айыл ичинде. Айыл аралык 5-5терде чабылып атат. Ооба. Ошолорго чабылган. Бул кыргыз жылкыдан экен, а? Карабайыр. Эле, Карабайыр эле. Мына, достор, тору кашка. 3 асый. Бою канча чыгат аттын? Бою бунуку деле 1,60ка смело өлчөп. Өлчөп ала берет. Өзү 1,65терге чамасы бар экөөнүн теңчи. 1,65 чыкпаса, 1,63 гарантиясы менен чыгат да. Жакшы, жакшы, жакшы. 1,60ка эле өлчөп алып кете берет. Мына, достор, арканкы Курч. Курчпу? Курч. Бир мына жерден биринчи буроосунан баштабайлыбы? Буроосун бир көрөлү. Үйүргө коюлганбы? Үйүргө коюлбады. Өтө эки жака бирдей жаны. Жылоолопчу? Аха. Жакшы, жакшы, жакшы. Бияка, бияка, бияка. Өтө эле тез да бул. Тез экен, а? Ыкчам экен ат. Караңыздар, достор. Аттын улагына таам айдады. 5-5ке аралык ушул жерде айыл аралык улактарда чабылган. Негизи аламанга чабыла турган атпы? Экөөнө тең боло берет. Экөөнө тең боло берет. Аламанга эми топко барыштары өтө жакшы. Жүгүрүшү 5-5ке да буро. Буро, буро экен ат. Чаап көрсөк болобу кичине мындай? Узунураак. Азыр келип чаап ала берсе хам болот. Чаба берсе болот, а? Кандай мындай немелери кандай болду? Жооштуктары, жегендери? Караганга өтө жоош. Караганга жоош, а? Ооба. Туяктары таза. Жеп ичиши өтө сонун. Туяктары да Тик туяк экен. Кара туяк, тик туяктар. Кара туяк, тик туяк. Шишик пишик жок. Жок, андай немеси жок. Атта өпкө жүрөгү таза. Таптаза. Бир узун коёрчу, Бакыт. Мына, достор. Айылдын аты. Кепка дагы түштү. Жеңил ат экен, а? Жеңил экен. Мына, туугандар. Көрүңүздөр, бул экинчи номердеги ат эми. Бунун баасы кандай болот? Бунун баасын 350. 350. Себеби любой жерге алып барып чаап көрсө Чаап көрсө хам. даярсыңар, а? Жакшы, жакшы. Мына, достор, омуроолорун көрүңүздөр. Аттын туяктары. Токточу, үстүн бир көрөлү, а. Тээп тиштеген өнөрлөрү жок. Жок, андай өнөрлөрү жок. Мына, достор, 350 000 сом долларга өлчөп туруп, эсебин чыгарып, жазып койдук. Кимге жаккан болсо, Бакыттын номери экранда турат. Адаттагыдай эле чыгарылган аттар кандай ат экен, достор, баалары кандай болду, комментарийге жазыңыздар. Кепканы бир эңип ал эми. Өтө эле тез да. Өтө тез. Жакшы. Мына. Беш беш чапкандарга эңдиш керек. Беш беш чапкандар эңсин дегин. Беш бешке үйрөтүп алсак, кудай кааласа, жакшы мындай лигага чабыла турган ат болобу буюрса, кудай кааласа. Багуучу келип, суу кирип калса. Ат жакшы, а? Ат жакшы. Болду. Анда эмесе, туугандар, Мырзакеден аттар чыкты. Чыгарылышты биз жыйынтыктайбыз. Тору кашка менен сары кашканын бааларын уктуңуздар, мүнөздөмөсүн алып койдук. Андыктан байланышкыла. Соодаңы берсин, Бакыт. Болуптур, сенин да ишиңе ийгилик, Сами. Рахмат.